Assalamu alaikum. Amansızlar bu Matto Teskavar kanalının görüşülür. Salamatsızlar bu. Biz hazır Oş şaharındayız. Furkat aylında satıla turgan üy bar eken. Hazır barıp dareginden körsötölü dep turgan çağıbız. Kaysı yerden giret. Daregin sizlerge tak düşündürüp koyalı. Hazır Furkat'tın centrinde turabız. Tegiz yerde aylampa. Anın bir jağında market, bank, aptekalar jaygaşkan. Joldun narkıbetinde olsa balabakça, anın ıldığında mektep jaygaşkan tugandar. Uşul yerde 3 köçede Aykol degen kafenin canında turabız tugandar. Buna Aykol kafesi. Bu jağı şahardan gelet. Aykol'dan ötüp durup ele sizler bu jağa on tarafka burulup uşul köçege kiresizdir. Tüz barsanızlar sol tarafta Ulançı işkanası var. Andan ötüp ele kanaldı boylup solga kiresizdir yakın ele. Hazır barabız körsötöbüz. Tugandar, hurmattuu mekendeşler, biz satıla turgan üyge zamatta jetip gelip kaldık. Üydün aldına çeyin trasadan uşul jerge çeyin boljoldu bir 700-800 metr çıkat eken. Azırka Aykol'dun canından tüz jogoru çıkıp ele kanaldı boylup sol jaka jürüp tetigiz yerden birinci podyomdan jogoru kötörülüp çıktık. Dal uşul jerde panoramada iki kavattuu özgöçe proyekte kurulgan mına uşul üy satuuga koyulup atat. Yeesi menin canımda azır ekoos uşul jerde çoğu oturabız. Eriş arka azır körsötüp berebiz. Biz menen çoğu bolunuzlar. Bul köçe uşul jerden pavorot alıp te jogoruga çeyin çıkıp ketet. Bul jagı bolso bak tuugandar. Bak. Sizlerge azır uşul üydü koldan gelişince körsötöbüz. Aylanasın toskongo fundamentin kuyup koyuptur. Üydü iki kavattuu kuruptur. Eki jerge darbaza koyat eken. Jakşı jeri mına körüp turasızlar. Bul jerge gaz keliptir. Gaz barlığı bul ayabay jakşı nerse. Atapleniyaga dagı, otun orduna dagı iştetesizler. Ээси менин жанымда анда суроо жооп кылганча экөөбүз көрсөтүп берели. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы, иштериңиз баары жакшыбы? Жакшы, өзүңүз жаксызбы? Кудайга шүгүр. Кайра кайра эле бизге чалып үйүмдү сатайын деп аттым эле деп аттыңыз. Биздин да убактыбыз болуп келип калды азырча. Ошондой болуп калды. Үйдү эмнеге сатып атасыз эми? Жакшы курупсуз го. Үйдү өзүмө деп курдум эле өзү негизи. Анан ата-энем айылда болуп Атенем келбей калды бияккачы. Келгенге бираз каршы болуп айылда эле жүрө берели, айылда эле жашайбыз деп каршы болгондон анан кайра дом алып алайын деп. Домго квартирага эле чыгам дең а? Квартирага эле. Балдар жашпы? Балдар жаш, ошого кичине. Жакшы. Мындай үйдүн далайын куруп аласыз го келечекте буюрса. Өзүмө деп салдым эле өзү бүт арматураларды российскийлерден коюп бүт бардыгын эме кылдым эле. Өзүмө депчи. Проект кандай проект? Өзүңүздүн проектиңизби же? Жок, өзүмдүкү эмес. Буну архитектор балдарга чийдирген мунучу. Колумду чийдирип ошолордун эмеси менен салгам. Курдурган. Ошонун эмеси. Арматуралар салынган. Арматура бүт российский арматураларды коюп өзүмө деп салгам. Чатырын тыныке менен жааптыр, өстүрмөлөрүн дагы, суу түтүктөрүн дагы, кар тормуздарын дагы бүт кагыптыр туугандар. Сырты шыбаш керек, анан жылуулап декорун жасап алыш керек. Кааласаңыздар декор, кааласаңыздар жидкий травертин кимге кандай жакса аны кийин бүтүрүп аласыздар. Бирок терезелери коюлуптур а баары пластиктен. Пластик коюлган. Үй эки кабаттуу чоң үй курулган экен. Жер канча сотик чыгат негизи? Жер мына угловой болгон үчүн бир аз кеңейип кеткен. Документте өзү 6 сотик. 6.5, 7ге жакын да. Мына аркасында да бияка дарбаза коюп, мына аркасында дарбаза коюп, эмне кыласыз бияка? Гараж кылам деген план болгон эле бул жергечи. Машина койгонго гараж. Машиналар ушу үйдүн аркасында эле кирип турат дең а, площадкада э? Ушул жерден анан көмүр түшүрө турган жерде ушул жака кылам деп. Мына чекеге дең а? Ушул бурчка кылам деп. Анан ар жакта котельный, ар жактан да эшик бар да. Нар жагынан. Нар жагынан эшик бар котельнийге. Ошого ушул жактан портер-сортер келсе дагы ушул жактан кирет деп. Ыңгайлуу болот дең а? Ыңгайлуу ластырып. Жакшы. Сонун. Анда жүрүңүз. Бул жакта ошо кошумча дарбазасы болот экен, унаа техника кире турган. Мына жакта дагы ошо унаа техника кире турган негизги кире бериш ушул жагында болот экен, а? Ооба, кудай кааласа. Мына ылдый жактарындагы өзү бияка ылдыйкы кошуна менен ортодогу чек араны дагы бийик кылып бетон менен уруп тосуп чыгыпсыз да? Буну полный, мында дагы арматура бар полныйчы. Полный анын арматуралары чыгып турбайбы? Полный арматура подушка садушка кылып буну 80 сантиметрдей каздырган мунун астынычы. Кыйла каздырып бияка түшүп калбаш үчүн нормальный кылып куйгам да. Себеби бияка мен өзүм жашайм, планировка сонун эле бергеч. Бияктарга навести кылып, летний сөрөлөрдү куруп, анан арака үч очокко фундаментти куюп койгом. Бурчта экен, а? Үч очокко фундаментти куюп, бери жана подвалга место алайык деп сөрө кылам деп эме кылып койдум. Летний, ал жагын летний кылам. Эмне гана газон пазон кылып мынер кудай кааласа жакшы пландар бар эле. Сонун болмок экен а бирок а. Мынака бир 5-6 дарак отургузса, газон пазон кылса өтө сонун болот. Бул жерге болсо чоң дарбаза турат экен. Бир жагын калитка кылып коет.
Уна келгенде чоң дарбазаны ачып эле ичкери киргизе бересиздер. Бул жерден стяжка же болбосо баягы бурушатка басылса, калитканы бул жерге койсо, калитканы ачып эле бала чага кирип чыга берет туугандар. Эми үйгө келели. Анан дагы жеринин аянтын нарак берагын айланып бир катар көрсөтө беребиз. Мына ылдый жагы жер бир аз уклон болгон үчүн ылдый жагы фундамент бийик болуптур, э? Бир аз бийигирээк болгон. Мына жагын эркер кылып чыгарыпсыз го. Эркер кылып, шести граник кылып. Шести граник кылып. Мына күн батыш жагындагы терезелери мына ушулар. Мына ал жер кире бериши, бирок үстүндө балкону болот экен. Тепкич менен көтөрүлүп чыгалы дагы бир катар ички бөлмөлөрүн проекттерин көрсөтө берели. Ичин кандай ремонт кылдыңыз эми мунун? Мунун ичин эми шпаклёвка кылдым. Так, бурон эшик коюлуп тур. Мына туугандар, негизги бурон эшик. Каласаңыздар кийин зыңгыйган зорунан дагы алмаштырып коюп алсаңыздар болчу да экен. Так, бул болсо прихожкасы экен, э? Азыр эми бирде ким бирөө убактылуу жашап атабы? Бирде тагам бар эле. Тагаңыз жашап атат, эми? Убактынча. Бир менен экинин ортосунда эмне? Плита болдубу? Плита, полный плита бар. Шпатлевка тартылыптыр, отоплениялар да коюлуптур, а? Отопление да коюлган. Бул прихожка, мына жагында бир терезеси бар экен ушу. Бул жерде теплый пол биягы. Теплый пол. Полный теплый пол. Астынбы? Асты, полный теплый пол. Отоплениега туташтырылган. Отоплениега туташтырылган. Ар бири отдельно баягы переключательдер менен, крайниктер менен үзүлүп уланат. Бул жерден экинчи кабатка чыгат экенбиз, а? Биринчи кабатты бүтүрөлү, туугандар. Мына көрүп турасыздар, стяжкасы куюлуптур. Отоплениясы бар жасалыптыр. Иштейби отопление? Иштейт. Азыр жаксат эле иштейт. Андан сырткары шып алыптыр, электромонтаж жасалыптыр, шпатлевкасы тартылыптыр, пода бой экен. Дагы бир катар тартып шкуркалап кийин жасап алсаңыздар болот негизи. Бир менен экинин ортосу плита экен. Мына калган отделка ишин эми сиздер бүтүрүп алат экенсиздер да. Чекеден тааныштырып элебир. Бул коридор, мына жер арка болот экен, бул жагы холл болот го, э? Бияк кол болот да. Сонун жер болот экен го мына жер, а? Бул жер. Арка сыяктуу кылып сонун неме болот. Мына жагына же бул жагына бир телевизор илип алса, мында айланып креслолорду коюп отуруп деген. Бияка телевизорду илип туруп, мына жака план боюнча бияка телевизорду илип коюп, бияктарга диван кылып. Бери карап чалкалап отуруп, э? Сонун болот го. Конок келгенде да ушул жерге отургузуп коноктоп дегенде, достор жоролор келгенде, а? Ооба, Худо кааласа ошондой болот. Бул жагы эркер формасында чыгарылыптыр. 3 терезе коюлган, 2 отопление батареясы коюлуптур туугандар. Мына көрдүңүздөр, кеңири холл экен. Эми мына жака кирели, бул жерде эми азыр убактылуу ушу туугандары жашап атыптыр. Мына бул залыңыз бу ошондо? Бияк гостиный деп. Биринчи кабатта зал экен, а? Так, туурасы 3,5 метр чыгат экен. Узуну 5,5 метр чыгат экен, 6 метрге жакын. Даже 6 метр экен. 3,5га 6 экен узун туурасы залыңыздынчы. Проекция полный бар. Бар да, алган адамга полный немесин берем. Мына очок гана жагында терезеси жайгашыптыр, отоплениясы бар экен. Дубалдары бүт бары жанагындай эле туугандар. Бирдей экен да. Мына чоң бөлмөнү көрсөттүк. Эми мына жака кирели. Мына кандай бөлмө болду бул? Бул жак кухня деп неме болгон эле? Кухня. Потолоктун фигурасын чүртүп койдум эле кичине. Потолоктун фигуралары түшүрүптүр, а? Гипсокартон менен. Натяжной калган да. Ортосу натяжной болот. Ортосу натяжной болот. Бул жагы кухнянын мебели болот. Кухнянын мебели. Бияк. Мына жер чай иче турган жер болот окшойт, а? Чай иче турган жер. Бияк. Күн чыгыш тарабында терезеси бар экен. А бул жака өтө турган болсок, бияк котельнийби? Котельний. Ого, жайлапсыз го бияктын, а? Зор болуптур. Аябай чоң печка коюпсуз, оборот аябай көп печка экен. Печка жакшы печка, өтө сонун ысытат, үй сонун ысыйт. Мына чоң печка коюптур, обороту көп сапок печкадан коюптур туугандар. Мына анын ичинде бир 10 оборот болсо керек. Ушул спокойно жылытат. Сразу ысыйт үй. Зор экен да мына. Мынжерде мына краниктер бар немелери. Теплый пол. Теплый полдуку бияктан кете берет. Бияк отдельный баягы чемодан кылып неме кылып Зор. Насостор коюлуптур кошумча. Артта эшиги бар экен, андан сыртка мына көмүр кана жака, отун кана жака чыгып кире бергенге көмүр отун күл ташыганга аябай жакшы экен да. Жакшы болуптур, сонун проект экен. Биринчи кабат ушул экен. Мына жагында дагы эшиктер временно эле. Эшиктер эми алына турган эшиктер. Ооба, эми анын капитаны жасап алат да. Убактылуу неме болгон эле. Так, мына жер эмне? Ванна. Ванна душ биринчи этаждагы, э? Кенен экен, эки форчкасы бар экен, туурасы 1-2 метрге жакын, узуну 1-3 метрге жакын экен. Турбалары бүт монтаж болуптур, а? Узуну 3,20 болсо керек. Кенен экен да? Жакшы. Эми экинчи кабатка мына тепкич менен чыгабыз. Тепкичтин темир каркасы негизинен сваркаланып жасалып бүтүптүр. Жыгач иши калыптыр да, э? Да калса. Жыгач иши калыптыр. Эми экинчи кабатка чыктык туугандар. Мына экинчи кабаттын коридору, коридордун туурасы дагы 1,5 метр чыгат экен.
Bul жакта азыр бөлмөлөрдү чекеден тааныштыра беребиз. Экинчи кабатындагы стяжкасы куюлуп тур, отоплениялар тартылып тур, дубалы шыбалып тур, шпатлёвкасы тартылып тур, электромонтаждары бүтүп тур. Андан сырткары мына потолоктору дагы гипсокартон менен уже жасалып төлкө натижной эле калды, э? Натижной эле калды бияка. Бул бүт немелери бар, тандап койгон немелеринчи. Ошолорду көрсөтүп. Варианттарыбыз. Варианттар. Бир чекеден куугандар деген. Кайра артка бир кылча кылчайып карайлы. Мына тепкичтен чыгып келе жаткан жер, түшүп бараткан жер. Бул жер эми жыгачтан жасалат да. Кудай каласа жыгачтан болот. Кургак жыгачтан, сонун жыгачтан жасап педалларын бүтүрүп койсо, сонун. А мынал жагы мына көрүп турасыздар. Мындан да чоң терезе койгон, жарыктын баары көчө тараптан ушул жагынан кирет экен. Аябай сонун. Подоконниктерге гүлдөрдү өстүрүп коюсуздар, жалюзи тартып коюсуздар, аябай сонун болот. А чыккан деле оң жакка бурулуп бул бөлмөгө киребиз. Бул жагы балкон бу эмне? А, сырткы балкон, ички балкон экен, э? Жакшы болуптур. Потолоктору бүтүптүр. Пластик эшик терезелери коюлуптур. Негизи бул баягы намаз окуй турган бөлмө, анан сабак окуй турган бөлмө болуп калыптыр, а? Отуруп иш бөлмөгү деп неме кылдым мен, э? Кабинет деп коём. Так, бул жана холдун үстүбү? Бул баягы холдун үстү. Ох, ушул бөлмө сонун болуптур. Бул жеңем экөөңүздөрдүн бөлмөңүздөр план болгон окшойт, а? Ошондой план болгон эле. Мынакей. Зор бөлмө болуптур. Бияк кичине күн тийгенде эле жакшы жылыйт дагы да. Мынакей, караңыздар, эркер формасында чыгарылган. Үч терезеси бар, астындагыдай эле эки отопление батареясы коюлуптур. Терезелери пластик, потолоктору мына бүтүп тур туугандар. Төлкө обой кылыш керек, анан полуна ламинат басыш керек, эшигин коюш керек болду экен да. Бул мына спальня болду. Эми мына чоң эшиктен кирет. Болбойт экен да ушул неме кылдым эле, гипсокартон менен элечи. Бул жана астындагы залдын үстү, э? Бияқты да зал кылдыңызбы? Бияқты да зал кылдым, кичине киши кара келсе деп. Кенен болсун деп, э? Кенен болсун деп. Мына бир терезе болгон үчүн астына отопление батареяны аябай көп секцияда коюпсуз да? Көп койгом, үй ысык болсун дедим эле. Так, гипсокартон менен фигурасы жасалып бүтүптүр. Жанагы пенопласт эле, пенопласт да коюпсуз, а? Бул натижной коюпсуз деп мусур түшпөш үчүн. Мусур түшпөш үчүн ошон үчүн коюп койдум эле бул. Көрдүңүздөр туугандар, бул экинчи кабаттагы зал конок бөлмөсү экен. Кайра коридорго чыгалы, ата-энелердин уктоочу бөлмөсүн көрдүңүздөр, нарагында балкон кабинетти көрдүңүздөр, эми мына бул балдардын уктоочу бөлмөсү болот, а? Астында кухнянын үстү да бул. Ошонун үстү. Туугандар, мына караңыздар, бул бөлмө дагы өтө кичине эмес, өтө чоң эмес. Туурасы 3.80, узундугу болсо 4.20-4.5га жакын экен, күн чыгыш тарабында. Күн эрте менен чыккан деле ушул бөлмөгө тиет экен жакшы. Буга да батарейканы көбүрөөк койгом, бүт эле батарейкаларды көптөн койгом өзү негизи. Печкаңыз да чоң экен, батареяларыңыз дагы көп коюлуптур. Үй аябай жакшы ысып жылыгыдай. Жакшы. Урак болсун деп. Сонун болуптур, үйүңүз жакшы курулуптур. Только эшиктерин коюш керек, пол потолокторун бүтүрүш керек экен да. Обойлорун тандап жабыштырыш керек экен, туурабы? Келиң эми сыртка чыгалычы, мына кошумча дагы курулуш кылыпсыз. Мына чыккан деле бийиктиги экен да туугандар. Мынал жакка бир эки катар дарак кылыңыздар же бир катарын аркы чекеге кылып туруп астын газон кылсаңыздар аябай сонун болот. Бияқты летний сөөрү кылам деген план бар эле мына жакка бурчтучу. Мына бурчтубу көчө жакта? Летний сөөрү кылып бияқты газон кылам деген эле полный. Зор болот андачы. А мынал жер очокканабы? Очокканамдан подвал кылам дедим эле мынунчу. Тепкич мындай кирип кете берет. Лестница ошол жактан болот. Үстү тапчан болот. Үстү тапчан болот. Нарактан үч очоктун жанында тапчан кылып коеюн дедим эле. Нар жагы очоккана, барбекюлар. Очоккана, очоккана фундаменттерин куюп. Жакшы болот. Буларга да бүт арматураларды коюп, бүт прочный кылып жасаган арматуралар чыгып турат. Арматуралар чыгып турат экен. Жакшы. Үйдүн артында да мына 3-4 метр аралык бар экен. Үйдүн бул тарабы, мына көрүнүшү, кайра бул жактан үйдүн астын көрсөтөлү. Нарагынан дагы, бирагынан дагы ар түрдүү ракурстан көрүңүздөр. Үйдүн арт тарабына өтүп, эми жанагы гараж болот деген жагын көрсөтүп коелу. Бул жагы жанагы кошумча эшик, топка жакка кирген. Мынал жерге хажаткана курулуптур, бул убактылуу эле окшойт, э? Бул временный. Эми мынал жерге нар жагында бийик кылыпсыз, ушул жерге көмүркана болобу эле? Ушул жерге көмүркана кылам деп. Ушака баягы майда чийде кое турган жерлерди ушака курам деп план болгон эле. Жакшы, үйдүн аркасына бир эки машина батат экен да. Кеңири, э? Кудай кааласа. Бияқты гараж кылып, бияктан эшиктен сразу кирип кетет, гараждан чыгып эле гараждын аркасынан эшик кылып, кирип кете берет. Жак мен кирип кете турган кылам дедим эле. Зор, зор. Жакшы. Негизи оо, ар жака чоң дарбазадан кирип туруп, мына бери буруп да, мына жака машина коюп койсо да боло турган. Бияктагы кеңири. Кеңири болуптур да.
Кеңири. Эми айтың эми бир келиштирип айтыңчы, үйдү жакшы курупсуз, проектиңиз жакшы экен. Эми үйдү бушук кирпичтен, сейсмо пояс арматуралары менен, колонналары менен бүт баары жакшы курулуптур. Бу эми үйдү баа өзүмө деп салдым эле. Өзүм жашайм деп, ошо ата энем келбей калгандан анан кайра ошо обмен жолдору бар. Эмне обмен кылабыз? Баа жаңы домдордон болсо ошо квартирага. А, сиз бала чака менен квартирага эле чыгам деп атасыз да? Квартирага эле чыгам деп атам да. Элиткага, вторичкага? Элиткага. Элиткага да? Бала чака менен кичине ошо удобныйраак болот экен магачы. Так, элитный домдордон туугандар, жаңы турак жай комплекстеринен квартираларыңыздар болсо, жер үйгө чыгыш зарылчылыгы болсо сиздерде, ушул агабызга тез арада байланышыңыздар. Обмен варианты бар экен. Эми балким сиздер, балким бул агабыз тапылата кылат го дейм. Баасын айтса ошого жараша салыштырып көрөбүз да. Канча дейсиз өзү? 90 деп атам. 90 миң доллар деп атасыз. 90 миң доллар деп атам. 90 миң доллар. Сиз токотер жерине жабыштырып эле айтып атасызбы? Жабыштырып эле айтып атам. Кам бар эми. Түшүп бересиз, а? Түшүп берем. Анан 90 миң доллар. Жерлерде эле 30 миң доллар болуп кетти. 5 сотик жерлер 25 миң доллар болуп атат. Бир ошондой, а? 5 сотик жерлерде эле 25 миң доллар болуп атат. А так 6 сотиктер 30 миң доллар болуп кетти. Мына биз баасын айттык. Жери 6 сотиктан ашыгыраак экен, а? 6 сотиктан. Кызык китеп документтери бар? Документ полный бар. Зор экен анда. Анда мен жыйынтыктаймын туугандар. Бул жерде газ бар экен. Септик жасаган эмессиз беле? Жок, жок, жасай элекмин. Аны эми колча таштап жасап алат да ким алса? Жасап алат ким алса. Ошол. Суучу, суу киргенби? Суу келген өз негизи үйдүн ичине кире элек, бирок суу бар. Агородко киргизгенсиз? Агородто бар, суу бар. Агородто болсо да. Суу бар, газ бар, газ келген. Газ келиптир. Септикти жасап аласыздар, болду туугандар. Септик жасап алышат. Эми инфраструктурасын айтасыздар. Бул Фуркаттын центринде. Мына чыксаңыздар эле Айкөл кафе ресторанынын жанында, нар жагында кафе ресторандар толтула. Жибек жолунун жанында базарчык, Навайкана бүт баары бар. Бул жага аптека, банк, маркет, дагы эмне керек сиздерге? Бала бакча, медресе, мечит, мектеп бүт баары бар. Фуркаттын центринде эл кайнап жашаган жерде. Андыктан жакса сүйлөшүңүздөр. Баасын 90 миң доллар кеми бар деп айтты документтери так экен. Эң негизгиси вариант бар экен туугандар. Колдон чыгарбаңыздар, үйдү өзүңүздөр көрдүңүздөр, мага жакты. Билбейм сиздерге жактыбы жакпадыбы, комментарийге өзүңүздөрдүн пикириңиздерди калтырыңыздар, проект өзгөчө болуптур. Башка сөзүңүз барбы? Жок, башка сөзүм жок эми. Ошо өзүмө деп ошо бүт российский арматураларды салып кылдым эле. Азаматсыз. Буйруганы Кудай кааласа жакшы жашайт эми. Ооба, буйруганы кимге насып кылаар экен убакыт көрсөтөт, а? Эмне кылат? Аманчылыкта көрүшөлү туугандар, тынч болуңуздар, насып кылсын.